Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге Дача Суудан, аэропорт Манас тараптан сатыла турган козулуу кой, андан кийин дагы башка койлорду, токтуларды көрсөтүп беребиз. Бөлүп бөлүп чыгарабыз, анткени баалары башка башка. Биринчи көрсөтө турган могу биринчи токту козусу менен. Могу козунун атасы Закаттын баласы. Закатты көбүңүздөр уккан болсоңуздар керек. Могу жаш козу экен, канча күндүк? 16 күн. Эркек, а? Эркек. Закат. Закатты көбү билет. Но токту жашы канча болуп калат бул? Эки тиш. Эки тиш. Бул 80 линиясындагы токту. Линиясын уктуңуздар. Мына мен жакшылап козуну көрсөткөнгө аракет кылайын. Мына жаш, светлый козу экен. 16 күндүк дедиңизби? 16 күндүк козу. Эркек козу. Мына. Жүндө. Куйругунун разрездерини, кулактарыны, өңүнү жакшылап карап коюңуздар, а. Ушу эне бала бир сатылат. Токтун да көрдүңүздөр. Токтун параметрлери кандай болуп калат? Токту 85-тин тегеретесинде, кулагы 19. Болду. Баасын канча коебуз? Баасы 170. Баасы 170 миң сом. 2000 доллар почти. Түшүндүм да. Акцент кайсыда? Козуда да. Мына. Основном мына козуга карап кетип атат, баасы. Ушундай козу берген карасаң, Мына. 170 миң сом эне бала. 3 кой. Мына. Жакшы койлор, экөөсү мындай кызыл болгон менен өңү ачык ачык койлор экен, э. Мына көрдүңүздөрбү, өтө эттүү эмес. Мына бирөөсү козусун бөлгөн окшойт, а? Мына ол беле? Тууган? Кара козу. А, кара, кара мына. Кара желинин көрдүңүздөр, таза экен, сүттөн бөлүнүптүр. Жаштары кандай болуп калат булардын? Кара эки тиш, мына жүнү бары жаңы эки тишин чыгарып атат, наркы алты тиш. Алты тиш, мына, мына, башка жаш экен ушу Кою койдун. уровеньге 88 ушул койдун, алты тишин. Мына койдун, э? Бул тууган бекен? Тууган козусу. Солуп кетиптир, а, желин, а? Ушу арык болгондо кышта туулбаган кой өтө семиз болот, билесиздер өзүңүздөр. Кандай коебуз бааларын булардын? Бааларын буларга 50 миңден сурайм. 150 миң, а? Денсаулыктары таза. Мына жаңы эле бөлүнүптүр, а? Бул жаңы эле. Кара кой. Эми оңолот да булар. Бул дагы эт арыгыраак экен. Мына койдун жүнүнү бир кырктырып алсаңыздар 150 сомго мощный болот. Линия граф. Үчөө тең. Үчөө тең, а? Болду. 150 миң сом Дача Сууда турат, чалып сурай бересиздер. Куйруктары үчөөнүкү тең жакшы, желиндери да жакшы экен. Кара койду жаңы бөлүптүр, жакшы. Эки желин тең бирдей. Таза да. О, кара койдун козусу кара болгонбу? Жок, кызыл түстү. Кызыл, а, бу. Кулагы жаман. Так, могу 3 козу бар, 2 кара, 1 кызыл. Кызыл козу 4 айлык, каранын могусу 6 айлык, тетигиси 7 айлык экен, э. Могу кара нени красавчик дедиңиз, э, муну? Красавчик. О, кызыл. Эмес, носорог. Могу кара болсо экөө носорог линиялар экен, э. Үчөө сатылат, круг 35 миң сомдон. Мына тыян кичине кокустатып алды, эми жакшы болуп кетсе керек азыр. Видео бүткөндөн кийин карап коебуз, э. Тутуп карап коелу ошону. Таанып атканда бутун эме болуп атат. Так, 35 миң сомдон үчөөнү коем деп атат. Сүттөн бөлүнгөн, эттүү, куйрук формаларына жакшылап карап коюңуздар. Ушулар да сатылат мына. Ушуну менен бүттү, түгөдү. Ha, козу кочкорлор бар. Ургаачылар ушуну менен бүттү. Мына 3 партия болду. Биринчи козулуу, кийин кой, анан могу токтулар чыкты, жаш козулар. Тосуп койгула мына. 4 эркек козу бар экен, 25 миң сомдон деп атат. Ну эми кызыккандар болсо көрө бересиздер. Бияка тосуп коюңуздар. Канча айлыктар ошондо? Билерде 3 айда, 4 айга чейин билер да. Жаңы сүттөн бөлүнгөндөр, э? Берместин линиясында болот. Мына осы жакшы экен мына. 4 баш.